аймагында 13 жылдан бери дөңсүү адырларды мөмө багына айландырып, чет өлкөгө жашылча жемишти көлөмдүү экспорттоп келе жаткан Элмурат Обдунов. Быйылкы жылы жаз эрте келип бак бутоо ишин баштады. Алманы өзүнчө адистер бутаса, гилясты коңшу өлкөдөн келген агрономдор формага келтирүүдө. Мол түшүм алуу үчүн бул процесс абдан маанилүү. Ар бир бутактын бүчүрүнө жараша кыркып ору тийген бөлүктөрүнө жаңы бүчүрдү байлайт. Жылына кыш айы аяктоо алдында бир жолу гана формага келтирилип, 4 негизде гана бутактар алынат. Азыркы мына февралдын орто ченинен баштап обрезка иштери жүргүзүлө баштайт. Bunu başında bir 6 yıl, 7 yıl tınbay butoo işlerini жүргүзүп турат. Себанын формага келтирип алуу, кийинки өтө чоң ойгондо жыгылып кетпегенге, теримге ыңгайлаштырып, терген мезгилдерге ыңгайлаштырылат. Бирок мен буну bir 5 жылдан кийин гана ушул мөмөгө калтырып бутаттырганмын. Себеп дегенде бул кайракы жер, адырлуу жер болгондугунан бул эртерээк койгонго аракет кылдык да. Мына азыркы мына обрезканын негизинен Өзбекстан Республикасынан келип обрезка жасашат. Биздин деле жарандарыбыз үйрөнүп акыркы мезгилдерде өзүбүздөн дагы чыгып обрезкаларды, бутоо иштерин жүргүзүп атышат. Бакты туура бутоо мөмөнүн көрүнүшүнө жана көлөмүнө дагы таасир берет. Адырга 10дон ашуун мөмө багын тиккен. Киреше чыгымдары эсептелинип, көп чыгым талап кылган 1000 түп шабдалыны алып салган. Кайноолунун түшүмдүүлүгү жогору болгондуктан өткөн жылы килограммы 40 сомго чейин сатылган. Бутоо, жерге азык берүү, сугаруу сыяктуу процесстерди эсепке алганда 1 килограммына 6 сомго чейин чыгымдалат. Мол түшүм болуш үчүн туура буталса 1 жыл түшүмдүүлүк азаят. Сөз түрдө мындай жакшы обрезка кылынган болсо 1 жыл түшүмдүүлүгү азаят. Бунун бир дарак 200 килограммдан жогору неме берет, түшүм берет. Слива ушунчалык түшүмдүү экен. Бирок базарда баасы башында биз мисалы 40 сомдон болгон, мына былтыркы жылдары 12 сомго чейин, 15 сомго чейин сатылып атты да. Бул эми базар экономикасына, элдин талабына жараша болот экен. Бир жылда ушул дарактын өзүнө теримин алганда, астына салынган удобренияларын алганда, суучуга кеткен, сууга төлөнгөн акчалардын баарын кошкондо 1 килограммы бизге бир 6 сомго туура келип калат. Элмурат мырза жогорку окуу жайда табияттануу боюнча дагы илим алган. Бир бүчүр гиляс канча дана мөмө байлайт, баарын изилдеп чыккан. Аба ырайынын көрсөткүчтөрүнө жараша иш алып барып, жамгырлуу суук күндөр болсо түтөтүү ыкмасы жакшы болорун кошумчалады. Келарсыздар, мына бир бүчүрү, мына бүчүрдүн өзүндө бир бүчүрдө 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 бүчүр алып атат. 8 бүчүрдүн ар биринде 4төн мөмө байлайт. Гүлү бар, мөмө байлайт. Ошондо 8 жерде 4 32 да. Бир ушунун өзүндө 32 дана гиляс болот. Бир бүчүрдө. Эми ушунун баарын эсептеп көргөндө канча экенин эсептеп атасыңар. Бирок бунун баардыгын карматып калуу, токтотуп калуу бул эми биринчиден Кудайдан, анан экинчиден ушул дыйкан, багбан өзү аракет кылыш керек. Астына бүткөн азыкты камсыз кылып беришибиз керек да биз. Элмурат мырза ата кесибин улап айыл чарба тармагын өздөштүрүүдө. Келечекте өлкөнүн агрардык тармагында жакшы мүмкүнчүлүктөр бар экенин айтат. Аймактардын ички климаттык шартына жараша көлөмдүү түшүм бере турган бактар тигилсе боло турганын белгилейт. Бышыкчылык мезгилинде калкка экологиялык таза жашылча жемиштерди жеткирүүнү мерчемдеп келет. Бул ушул бакты өздөштүрүү, ушул кайракы жерлерди өздөштүрүү маселеси менде 2006-2007 жылдардан бери өздөштүрүп жолго коюп, мындай чоң масштабта иш жүргүзө баштадым да. Ага чейин бир азыраак жерлерди жасап жүргөн болсом. Экинчиден бул илимий дагы ишим, илимдин кандидаты ушул кайракы жерлерди сугат жерге айландыруу боюнча, азык-түлүк коопсуздугу боюнча болгондуктан мен ушул илим иш менен практиканы байланыштырып кетип атам да. Багбан бадам, анар алманын түрлөрү гиляс, кайнолу сыяктуу мөмө бактарын өздөштүргөн, жаз айында дыйкандын мээнети күч болгонун түшүнүп, адистердин көрсөтмөсү менен гана бутоону сунуштайт. Абдумалик Базарбаев, Элман Акбаев, Ош ТВ.